TikTok социалдык тармагында Molekul Plus аттуу каражат жарнамалап алып келет. Мэрим аккаунту аталган каражат 7-15 кг чейин арык татарын жана Германияда өндүрүлгөн сапаттуу капсула экенин билдирди. Биздин катталуучулар бул маалыматты текшерип берүүнү өтүндү. Бул аккаунт 2022 жылдын 26 октябрында негизделген. Ал эми Molekul Plus сунуштаган алгачкы видео аталган жылдын 29 октябрында жарыяланган. Ал баракчадагы видеолордун басымдуу бөлүгүн түзөт. Учурда Мэрим аккаунту сунуштап жаткан каражаттардын баарын оригиналдуу деп белгилеген. Бирок маалыматты тастыктаган сертификаттар көрсөтүлгөн эмес. Биз ага бул тууралуу суроо узатканда Molekul Plus'тун зыянсыздыгын тастыктаган сертификаттары бар экенин, бирок бир жума же 10 күндөн кийин дармекти алганы барганда кагаздарды сүрөткө тартып жиберерин билдирген. Бирок бир нече күндөн кийин кайра байланышканыбызда жооп болгон жок. 2019 жылдын 22 ноябрында РИА Новости интернет басылмасы америкалык окумуштууларын салмактан арылта турган каражаттарга изилдөө жүргүзгөндөрүн жазган. Авторлор арык татуучу таблеткаларды адистин кеңеши жок колдонбоону сунуштайт. Аларды үзгүлтүксүз пайдалануу тамак сиңирүүнүн иштешине зыян келтирип, ичеги, карын, боор, бөйрөк жана гипертония ооруларын пайда кылышы ыктымал. Ачык булактарда Molekul Plus каражатынын сапаттуулугу, ден соолукка зыяны жок экендиги жана адистерин көзөмөлсүз колдонсо болору тууралуу маалыматтар табылган жок. 2022 жылы Москванын контрабандага каршы күрөшү кызматкерлери Казакстандан жиберилген Molekul Plus препаратын алып жаткан жаранды кармашкан. Мекеменин билдирүүсүнө ылайык алынган каражатта сибутрамин заты бар экени жазылган. Сибутрамин Орусия аймагында эркин жүгүртүүгө тыюу салынган заттардын катарына 2010 жылы киргизилген. Сибутрамин адамды ток кылып табитти басаңдаткан дармек, ал алгач депрессияга каршы дары катары иштелип чыккан, бирок кийинчерээк адамдын табитине жана салмагына таасир этери аныкталган. Ал баңги затка көз каранды кылуучу күчтүү зат, бир катар өлкөдө колдонууга тыюу салынган. Жыйынтык далилденген жок, Molekul Plus'тун коопсуздугун далилдеген маалыматтар жок, ал эми препаратка зыяндуу сибутрамин кошуулары аныкталган. Чекит медиа жалган маалымат жана манипуляцияга каршы күрөшөт. Биздин каналга катталып чындыкты биль.